Борбордук шайлоо комиссиясы Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевди депутаттык мандатынан ажыратты. Эл өкүлүнүн ыйгарым укугун токтотууга Бишкек шаардык райондук сотунун 2 октябрдагы чыккан өкүмү негиз болгон. Согласно регламенту жогорку кеңеши, есть норма о том, что Центральная избирательная комиссия рассматривает вопросы досрочного прекращения полномочий депутатов. В случае, если вступил в силу обвинительный приговор суда, по представлению суда. Соответствующие решения суда, приговоры, они все в Центральную избирательную комиссию поступили. Анткен менен кесиптештеринин чечимине Атыра Абдрахманова караманча каршы. Анын айтымында конституциялык нормалар одоно бузулган. Себеби соттун чечими БШКнын мүчөлөрүнө 28 октябрда келген. Мындан улам мандат ажыратуу маселеси 28 октябрда ишке ашса мыйзамдуу болмок. Текебаев Өмүрбек Чиркешевичке карата соттун өкүмү октябрдын башында чыккан, бирок соттун өкүмү Борбордук шайлоо комиссиясына мына азыр төрайым тастыктады. 28 октябрда түшкөн биринчиден. 28 октябрга түшкөндө биздин ошол мөөнөттөрдү саноо 28 октябрдан башталыш керек эле да. 28 октябрдан баштап бир айлык мөөнөттүн ичинде биз ушул маселени карашыбыз керек болчу. Бүгүн 2 ноябрь болду, ортодон 5 эле күн өттү. Ушул 5 күндүн ичинде тез арада караштын кажети жок болчу биринчиден. Андан сырткары азыр дагы мыйзам боюнча эгерде такыр эле мыйзамдуулукту сактайбыз деп айткандыгы чын болсо биздин Борбордук шайлоо комиссиянын мүчөлөрүнүн көпчүлүгүнүн анда кийинки кезекте турган депутаттын мандатындагы дароо мыйзам боюнча беришибиз керек болчу. А бирок ал дагы берене бузулуп, биз анда бербейбиз. Ушул келип түшкөн арыздарды эске алуу менен 20 ноябрга чейин күтүп турабыз, башка адамга мандат бербей турабыз дешти да. Анда эгерде башкага мандат бербей турган болсок, шашкылактап Текебаевдин мандатын алып коюштун эмне кажети бар? Негизи жок, мыйзамдагы мисалы ошол ноябрдын айына чейин күткөнгө бизге шарт мүмкүнчүлүк берген да. Өмүрбек Текебаевдин ишенимдүү өкүлдөрү БШКга кайрылуу жолдоп, жогорку соттон чечим чыкканча мандат маселесин талкуулабай турууну өтүнүшкөн жана бул соттук инстанцияда алардын көзөмөл арызы 20 ноябрда каралаарын билдиришкен. А бирок аталган кайрылууга карабай БШКнын чукул чечим кабыл алышы дагы бир жолу бийликтин саясий буйругун аткарып бергенин тастыктады дешет тарапташтары. Кезектеги депутатка мандатты бербей койгон. Андай боло турган болсо эмне себептен Текебаевдин мандатын ажыратышты? Анда соттун чечимин күтүп турса болмок да, ошо 30 күндө акталып чыкмак буюрса. Чечими чыгып калмак кандай болгондо да, ошол учурда бул маселеге кайтып келсе болмок. Бирок анысына карабастан азыр Өмүрбек Чиркешевдин мандатынан четтетип коюшту, Атамекен партиясынын фракциясынан бирөө минус болуп калды. А бирөө кезектегисине эч кимге берген жок. Ал жогорку соттун чечими чыкса деп. Бул түздөн түз Борбордук шайлоо комиссиясынын бийликтин саясатына киришип атканы аракет кылып парламенттеги Атамекен саясий партиясынын фракциядагы депутаттарын биринен кемитиш деген маселеси болуп атат да. Ошондой эле жыйында жогорку кеңештен Өмүрбек Текебаевдин мандатын ажыратуу боюнча расмий кат келгенби деген суроону Атыра Абдрахматова койду. БШКнын төрайымы жогорку кеңештен эч кандай кат болбогондугун айтты. Спикер Дастанбек Жумабековдун колу менен ушул Өмүрбек Чиркешевдин мандатын ажыратуу боюнча арыз БШКга түшкөн деп жүрөт да. Борбордук шайлоо комиссиясы маалымдайт. Ну, я не знаю источник информации, 24 КИДЖИ, но очевидно, что у нас, по крайней мере, нет никакого обращения к жёлтому кенешу. Текебаевдин мандатын алуу менен БШК соттун мыйзамсыз чечимин ишке ашырды деп эсептейт депутат Наталья Никитенко. 30 жыл аралыгында парламентаризмдин түптөлүшүнө салым кошкон Өмүрбек Текебаевдин парламентте орду толгуз. Сегодня очень сложный и тяжелый для истории Кыргызстана, для парламентаризма день, потому что парламент сегодня из своих рядов теряет не только видного политического деятеля, который известен и в Кыргызстане, и за пределами, не только человек, который является и всегда будет отцом Конституции, благодаря которому сама система управления в Кыргызстане была переведена с президентского на парламентскую форму. Другое дело, справился ли парламент и позволил ли президент, да, выполнил ли он свои функции, позволил ли он развиться парламентаризму, это другой вопрос. Но усилия
были приложены именно Текебаевым Умурбек Черкешевичем. Ошентип бүгүн парламент жогорку кеңеште гана эмес, дүйнөлүк деңгээлде бедели бар депутатын жоготту, дейт Наталья Никтенко. Өлкөдө мамлекеттик маанилүү көйгөйлөр жаралганда, Жалтанбай айтып чыккан Көкжал эл өкүлүн жалаа менен каматуу тарых кечирбеген өкүндүрөрлүк иш, дейт ал.